Азирети Абу Хурайра радыяллаху таала анху айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт: Кимде ким бийик тоодон кулап, өзүн өлтүрө турган болсо, бийиктен кулап деген сөз, этаждан кулайбы, тоодон кулайбы, ошол адам тозокто дейт, түбөлүккө кулап жүрүп азапталат дейт. Ошондой эле бир адам дейт, ууну ичип туруп өзүн өлтүрө турган болсо дейт, уу ичип өлө турган болсо, анда кыямат күнүндө тынымсыз ууну ичип азапталат. Кимде ким өзүн темир менен өлтүрсө, бул деген бычак менен сайса, бычак менен сайса же болбосо жанагыдай жипке асынып алса, бир курал менен өлө турган болсо дейт, кимде ким өзүн темир менен өлтүрө турган болсо дейт, кыямат күнүндө ошол темир менен курсагына кайра кайра сайып, өзүн кантип өлтүргөн болсо, ошону кайра кайра сая берет. Сайган сайын жанагы жарылат, анан кайра бүтөт, кайра жарылат. Ошол жанагы калган азаптарга коштолуп. Акыйда ахли сунна вал жамаатта адам ыйман менен өлсө, түбү бейишке чыкпай койбойт, бирок көпкө чейин азапталат деген маани, урматтуу бир тууганым.